İldet başталгандан бери ар бир маршруттук каттамдарга атайын көрсөтмөлөр бекитилген алгоритм иштелип чыккан. Кайсыл айдоочу же жүргүнчүлөрдү ташыган ишкана талапты аткарбаса айып салынып жумуштан четтетилет. Илдеттин экинчи толкуну күчөгөндөн улам ар бир рейстен келгенде кичи автобустар дезинфекцияланып медициналык каражаттар толуктолот. Облус жана калаанын транспорттук чийимин көзөмөлгө алган агенттик вирусту жүргүнчүлөрдү ташыган унааларда жайылтпоого түздөн-түз жоопкер. Ага жараша кызматкерлер ар күнү маршруттук акыркы айылдамаларды көзөмөлдөйт. Өзгөчө райондорго каттаган айдоочулар ковиддин жоктугун тастыктаган ПЦР анализ талабы коюлган. Облус аралык жана аймактарга каттаган кич автобустар ошол автовокзал, автостанцияларга келгенден мурун жанагы айдоочу жол баракчасынан келип атайын медиктер болот. Медиктерден өзүнүн ден соолугу тууралуу жана бул оорудун эч кандай бир күмөндүгү жоктугу тууралуу текшерүүдөн өтүп, эртең менен өтүп туруп, андан кийин гана линия коюлат да. А ал эми аймактарга бара жаткан айдоочуларга болсо, ар бирин жана ошол автовокзал, автостанцияларда медик, нарколог, механик мындай медиктер бар да, ошолор ар бирин температурасын жана аппарат менен өлчөп, анан чыгарып атат да. Буну ар бир ежедневно биз информация берип турат. Мына бул азыр рейстен келди да мылачы. Айдоочулар норманы сактаган менен жүргүнчүлөр ден соолугу үчүн түзүлгөн шартты пайдаланбай жатканы айтылды. Беткапты тагынуу талабын койсо көп учур урушуп даттанган фактылар катталганы бар. Жарандар өзүнүн ден соолугу үчүн жеңил гана эрежеге баш ийбейт. Беткапты дарыканадан 10 сомго сатып алып, беткапсыз жүргүнчү чыкса өз нарыкында сатуу сунушу киргизилген. Бирок тоң моюн эл ага дагы көнбөгөн. Эми оору күчөгөнгө биздин кеберке адамдар бар экен. Эч нерсени түшүнбөгөнчө бизге келип тополоң кылгандар болот. Gelip çıkıp başkanı takıp çık desenler yok ben işinger bol bolsun benim yine. Tüş desen topolon kılganlar olur. Boşolga gelip durup buna bizim transportun inspeksiyalar atayın bayağınday reklamalarda tark atıştı biz geçe. Ya betkapsız çıkıp mümkün emes tepçe. Boşolordu ildik. İli olturganda da boşonda kevriler okuyduken, kevri okuyduken. Bırak elge açık kıyınken oşon düşündürüşçe. Özbüsün canıysan 10 somdan, aptekadan alıp 10 som ile ber şunu Бет капты тагып ал. Тура көргөндөр бар экен. Тура көрбөгөндөр эм бар экен. Тура кандай болду деп алышат. Каланын маршруттук каттам көп каттаган айылдамаларда санитардык рейд өттү. Бет кабы жок жүргүнчү түшүрүлүп, санитардык нормага кайдыгер айтуучу эскертүүсүз айыпка жыгылды. Транспорттук кызмат эки талап менен көзөмөлдөдү. Маршруттук жиймедеги унаалардын техникалык абалы жана тазалыгы каралды. Эскилиги жеткен кич автобустар алынган. Санитардык эреже бузулган үчүн 43 протокол түзүлгөн. Жүргүнчүлөрдү ташыган ишканаларга жалпысынан 39 000 сом айып салынган. Нормаларды карабастан биз жанагы техникалык абалы начар машиналарды, кич автобустарды биз фирма ЖЧК жетекчилери тарабына ушундай биз талаптарды коюп атабыз. Ошол качан техникалык абалын жакшыртып талапка жооп бере турган кылганда гана жумушка койгула деп биз ошондой талап коюп атабыз азырчы. Андан кийин мына өзүңөр көргөндөй Ош шаар боюнча андай техникалык абалы начар кич автобустар катталган жок. Көзөмөл айылдамага токтогон ар бир унаада уланды. Байкалып тургандай, айдоочулар эрежеге дыккат көңүл бурса, ден соолугун эске албаган жарандар гана көп. Транспорттук кызматтын өкүлдөрү улаңдын жоо коркунучун дагы түшүндүрүп жатты. Без маска чыкпаңыздар. Без маска чыкпаңыздар. Маскасы жок жүргүнчүлөр Алдыга өтүп жол акыны төлөңүздөр дагы троллейбустан түшүңүздөр. Без маска, маскасы жок. Жүрүүгө болбойт. Транспорт инспекциясы инспекциясында. Урматтуу жүргүнчүлөр, ковид кылдан куш болуп атат. Маскасы жоктор чыкпагыла маршрутка. Түш керек болбосо. Кара маска жок сенге. Мен сол керек да турам. Мен өзүңө өзүм күйүшүм керек. Sizler ki çoğunuz. Maska var mı? Tavcı da maska ne cidden özünüzü gerek neyse olur gerek. Калада 48 маршруттук линия бар, анда миңге чукул кичи автобус жана айдоочу иштейт. Облус райондорго каттаган кичи автобустарга чектөө жок. Жергиликтүү бийлик тийиштүү кызматтар тынымсыз рейд өткөрүүдө. Бирок эл чогулган саясий абал, той аштар токтой элек.
Абдумалик Базарбаев, Элиман Акбаев, Оштва.